Ассалам алейкум, жигиттер! 0дөн 100гө чейин долбоорунда бүгүн мына инибиз. Иним, өзүңдү толук тааныштыра кет. Ассалам алейкум, менин атым Ырайымжанов Жасурбек. Мен Жалал Абад облусу, Ала Бука районунан болом, жашым 18де. Иним долбоорго катышкан. Буюрса, мынакей, келгениңе канча болду? Келгениме 3 ай болду. 3 ай болду. Окууну толук бүтүргөн, практика процессинде жүргөн. Азыркы күндө мынакей эки инструменти: Форс фирма, 94 предмет жана мунун ичинде автоэлектрикке тиешелүү буюмдар бар. Экөөнө канча акча кеткен? 15 000 тегерегинде акча кеткен. Кошумча диагностика сатып Диагностика алгансың. бар. Кандай модель, канча сомго алгансың? Лаунч фирмасыныкы, X Pro 5, 48 000 сомго алгам. Акча кырсайсың. Буюрса, туугандар, Жасур өзүнүн ушул буюмдары менен мындан бул жака кандай, колунан кандай жумуштар келет, кандай сапатта жасайт, канча убакытта жасайт и күнүнө канча сом акча табат жана ошол толук чагылдырат жана ошол өзү тапкан акчалар менен Жасурдун өзүнө жеке бизнес ачып, өзүнүн баягы, эмне деп коет, деңгээлин канчалык көтөрүп атат, кандай процесс жүрүп атат, мына ошону толук чагылдырабыз. Буюрса, баары алдыда. Жасур, сага ийгилик! Рахмат чоң. Эми Жасурдун кылган жумуштарын кийинки проекттерде калтырбай көрүп тургула. Ала Бука, өзүңөр жигитиңерди колдоп, бул видеону бөлүшүп, нолдон бизнес баштай албай аткан ар бир жаш муунга бул видеону бөлүшүп, ар бир адамдын жеке бизнесин баштаганга мотивация болсун. Андыктан баардык жаштарга ийгилик! Кийинки видеолорго чейин салам алейкум.